Балбанташ мазары. Аян менен ачылды бул дагы. Акшыда, Акшынын ичинде. 2004, 2005-жылдары ачылып берилди. Бабаназар деген 18-атабыз биздин уруудан болот экен. Баатыр болгон экен. Бою 2 метр 75 сантиметр азыркы эсебиңер боюнча дейт. Элимди бакканмын дейт. Элимди оялмада төрөлүп, кашка сууда өткөм дүйнөдөн дейт. Ошентип элди багып, ал убакта бизди баатыр деп койчу дейт. Азыр андайларды ууру деп коет дейт. Ууру болгондон көрө балалуу болбой өткөнүңөр жакшы, анткени урпагыңарга зыяныңар тийип калат дейт. Ал убакта бизге ошондой заман болгон дейт. Ошентип элди багыш үчүн бизди Кудай атайы төрөткөн, ошентип жаралып калганбыз дейт. Анан ушул киши, Бабаназар атабыз, ушу балбанташты калыбына келтирсин, элге таанытсын. Бөтөн элден келип, илгерки замандарда бөтөн калктан келип, Кудайдан баатыр палбан балдарды суранып, ошондой балдар төрөлүп, элин жерин коргоп, элин душмандан сактап турган экен. Азыр силерге жаманбы дейт, Кыргызстандан чыккан баатыр экен, палбан экен деп желегиңерди желбиретип көтөрүп турса дейт. Ошон үчүн ушу балбанташты калыбына келтирип, бул жерде ээси бар, ажыдаа дракон учуп жүргөн дракон бар бул жерде. Анан Бабаназар атабыз, Бегназар, Алтынбек деген баатырлар, ушул балбанташ, анан илим билим мазары ачылды жогору жагында дагы. Азыр таш бетинде жазуулар келатат, ошол жөнүндө баян берет ал мазардан. Бул жерде ошондой. Анан жанагы черный магия дегенде кара күчкө илинип калгандар, жолдор тозулуп калгандар, байлык жолуң тозулабы, башка жолдор тозулабы, байланып калабы буту колдоруңар, ушул мазардан чечилет. Түнөөчү жай сал деп атат. Бул Кудай буюрса, ал жайда бир тапчаны алып келип саламын бул жерге, анткени каралыктардын баары түндө ээрчийт экен адамды. Ошондо келип жаткан адамдардын каралыктарын кагып, эртең менен ушу мекеден кандай агарып тазарып келсеңер, ушу балбанташтан ошондой агарып тазарып кетесиңер деген маалымат берилип атат. Китепке келип түштү. Балбанташ жөнүндө Түштүк Кыргызстан боюнча ыйык жерлердин аттары деген жерге да маалымат бергенбиз. Ошол китепте да бар, китепте жүрөт. Ал китептин биринчи нускасы мага колума тийген, калгандары 1000 нуска түшүп, ошо Кыргызстан боюнча таркап кеткен. Азыр ушул мазар жөнүндө силерге маалымат берейин. Ушул жерден келип, менин өзүмдү толгон токой байлыгыңды бүт тартып алабыз деп келди эле мага. Анан 2007, 2008-жылдары ушул жерде зыярат кылып атсам, ушул таштын адам жаралганда эненин капчыгында жатынында адам Кудай көздөн баштайт экен жаралууну. Ушул эки көзгө айланып кетти. Ушул көзү суп сулуу пери болуп жерден турду дагы, топурактан алып башыма куюп жиберди, сага, уулум, жардам берип коеюнчу деп. Мени кене менен жөлөк басып кетти. Чоочуп ойгонсом, кемпиримдин эле жанында жаткан экен. Анан ошол күндөн баштап ушул күнгө чейин мына ушул кене менен жөлөк баскан себеби мал келдүү болуп, жакшы баардыгы калыбына келди өзүмө. Анан мен дагы силерге, ар бир адамдыга тиленемин, ар бир келген зыяратчыларга тиленемин Кудайдан: алардын дагы жолу ачылсын, колу байланган колу буттары чечилсин, бактылуу жол таап, ушу бакубат жашоо болсун. Ар ким тилеген ой максатына жетишин мен каалаймын. Ушул жердин Бишкек шаарындагы арак заводунун директору келини келип, келинин үй бүлөсү менен бүт алып келип, кыз төрөсө төрөйт дейт, уул төрөлбөй атат, 2 ай болгондо боюнан түшө берет да. Ошолорду уккан экен, келип ушул жерди калыбына келтирип берген ошолор болду. Ошолор спонсор болуп, ошолордун жардамы менен темир менен королоп койгон, мына турат ушул жерде. Ошон үчүн, туугандарым, кыргыз элим, баардыгыңа бул тегиз менден бир саламым болсун. Кудайдын тынчтыгы болсун ар бириңе. Ушул мазар тайып, мазар аркылуу улуу ата бабаларыбыз, арбактар жардам бербейт дебегиле. Арбактар жардам берет жашообузга, кийлигишип турат жашообузга. Ошон үчүн арбактарды сыйлагыла, жети жолу жылына жыт чыгарып, куран түшүрүп тургула. Тоок соесуңбу, магазинден эт аласыңбы, жыт чыгарып кууруп, жыт чыгарып, арбактарды сыйлап тургула. Анан бейишке чыгып кеткен ата бабалар биздин кызыкчылык үчүн Кудай менен биздин ортобузга алар ортомчу. Мисалы, Манас атабыз баш болгон. Манас атабыз да айтып кетти: мазарларды, адамдар жаткан мүрзөлөрдү калыбына келтиргиле, малга тепселенди кылбагыла деп. Ошол күндөн баштап мен ушу өзүбүздүн тегерегибизде жүргөн мазарларды калыбына келтирип, коро жайына карап турамын. Туугандар, мен шайыкмын, мен пайгамбар эмесмин, шайыкмын. Айырмам ушул пайгамбардан болгону айырмабыз, аларга, пайгамбарга 40ына бир садага болсо, шайыктарга 100үнө бир садак экен. Ошентип. Ар кимиң азыр пайгамбарсыз эле, ар кимиңдин Кудай менен байланышып алууга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Ал үчүн тазалангыла, тазалангыла деп атат. Тазалангыла, жана айтып кеттим, жана дагы суу менен, тамак менен, жер менен тазалангыла. Ар кимиң космос менен байланыша алууга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Аракетиңерди жасагыла, кыргыз элим, туура түшүнгүлө. Бул баардыгы, бул о дүйнөнүн сөзү. Мен ойлоп тапкан жерим жок, башка жерим жок. О дүйнөнүн сөзүн силерге кайталап айтып койдум. Бул мен өз милдетимди аткаргандыгым. Бул силердин алдыңарда, Кудайдын алдында. Тууган уругум, баардыгыңар туура түшүнүп, кыргыз эли, ынтымакта жана биримдикте болгула. Ыйык жерлерди туура түшүнүп, туура кабыл алгыла. Мен, Аллаху акбар, мына ушундай экен эме.